Ассалому алейкум! Мына, бизде ушул эки аппарат бар, саткылык, жаңы жасалган. Ушул боюнча айтып өтөйүк. Азыр мен чоңун эле сайып иштеттим, бул кичинеси. Бул 90 жумурткалык, бул аппаратка болсо 200 жумурткага чейин батат. Бул 90талык. Ушул терморегуляторлору коюлган. Мына, бул терморегулятор градусту көрсөтөт, башкарат, а бул влажность көрсөтөт. И свет жок маалда бул өчөт го, ошондо мына бул батарейка менен иштегени үчүн градустан кошуп көрсөтүп турат. Ичин ачайык азыр. Так, мына ички абалы. Светтери күйдү. Эки полкалуу. Булар ручной аппараттар, вентиляторлору иштейт. Муну жумурткалар тизилет полкага, и муну баягындай X, Y кылып жазып, кол менен айлантуу керек. Ошол бир полкага 100, бир полкага 100 жумуртка батат деп уктук, а бул 45тен 90 жумуртка батат. Баасын айтсак, баасы бул чоңу 6000 сом, а бул кичинеси 3500 сом. Эми 200 жумуртка батат дегенде эле көптөр чочулап кетет да: «Мен 200 жумурткалык экен, о, көп го, аны кантип толтурабыз?» — дейт. Бирок 200 жумуртка салуу бул шарт эмес. Буга, мисалы, 100 жумуртканы деле салып койсо боло берет, 10 жумуртканы деле салып койсо боло берет, 50 жумуртканы деле салып кое бересиң. Ошол бул полка эч жака мындай автоматтыкка окшоп кыймылдабаган үчүн жумурткалар эчтеке болбойт. Ошон үчүн кол менен айландырат. 10 штук жумуртканы деле салып кое берсе боло берет, иштей берет. Алгандарга мына, бул 6000 сом дедик чоңуну, кичинесин 3500 дедик. Ушуларды мына сатып алгандарга биз бонус катары деп койсокпу, чөжөлөр чыккандан кийин ушундай керамический лампа менен инфракрасный лампа кошуп беребиз. Инфракрасный лампа өзүнөн баягы жылуулук дагы чыгарат, анан чөжөлөрдүн көзүнү оорутпайт кызыл свет болгондуктан, анан күн берүүчү жарыкты ушул берет экен да. Ушундайды кошуп беребиз. Булар дагы жаңы. Анан керамический лампа бар. Бул өзүнөн жарыктык чыгарбайт, бирок өзүнөн жылуулук чыгарат, обычный лампочкага салгандай. Мына, экөөнү тең салынат. Ушундай кошуп беребиз алгандар үчүн. Адрес: Баткен облусу, Лейлек району. Башка жактарга доставка уюштуруп, алуучулар болсо, салып жиберебиз. Анан бизде дагы сатыла турган инвертор деп коебу, свет жокто аккумулятордон 220 ток чыгарып берүүчү, ушул дагы сатылат. Мунун баасын айта турган болсок, 2500 сом. Эми сүйлөшүү жолдору болот. Мына, азыр чыгарып көрсөтүп берейин. Мына, бул жагы алынат да, мына кызыл, кара светтеги, мына кара свет бул жерге туташылып аккумуляторго, анан бул кызылы дагы бул жагы болуп аккумуляторго уланат. И мына жерде ушул күйгүзө турганы бар, выключатель. Мындай бассаңыздар, аккумуляторго улангандан кийин мына жашыл чырагы күйүп, бул иштейт. Анан ушул 220ны ушул жерге саясыздар, ушул аппаратты. Анан бул жерге вентиляторун сайып койсоңуздар болот. Биздин ошо вентилятордун башыга мынабу зарядчиктикини койгонбуз. Мына, ушул зарядчиктин башы менен иштей берет. Ошонусуну мына инвертордун бул жерге сайсаңыздар болот. Бул свет жок учурда ошол аккумуляторго ушул аркылуу уланат. 1300 ваттык аппаратты жөн эле көтөрүп, чырактарыны күйгүзүп берет. Ушулар сатылат. Мына, алуучулар болсо, кайрыла бересиздер. Телефон номер 0776 81 21 84. Анан бир досубуз дагы жасайт, ушундай аппараттарды жасап сатат. Ол бирөөгө аппарат саткан экен. Булар ручной болгондуктан, кол менен айландыруу керек ар бир жумуртканы ушинтип. Ал эмне кылыптыр? Полкага толтуруп жумуртканы тизген и мына астынан сетка урулган, ошонун үстүнөн дагы сетка урган дагы эле, короче, полканы чыгарат дагы эле, бул жака жумурткалар мындай көмкөрүп туруп, кайра салып коет. Бирок ошол бойдон жумурткалар нормальный ачып берген. Сиздер дагы ошондой кылсаңыздар болсо керек. Мен өзүм кылып көрбөдүм. Ошол алуучулар болсо, мына, байланыша бересиздер, башка жактарга салып жиберебиз.